Азыркы учурда коомубузда жардамга муктаж болуп келген жарандарыбыз жок деп айтып келүүгө болбойт. Ошол муктаж болгон жарандарыбыз да башкалардай болуп баардар турмушта жарык мандайда күн кечиргиси келет. Ал эми бизге берилген парыздын бири бул соопчулук кылуу эмеспи? Аны сыңары Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фондунун милдети да муктаж болгон пенделерге соопчулук кылуу. Ушул багытта Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фонду кыргыз элинин баа жеткис байлыгы болгон Ысык көлүгү, буту баспаган, көз айсыз жана жардамга муктаж болгон энелерибизди үстүбүздөгү жылдын 23 августтан 25 август аралыгында алып барып эс алдырып келди. Мына Кудай буйруса, адамзат үмүт менен жашап келебиз. Анан Кудай буйруса мына бүгүнкү күндү дагы көптөн күткөнбүз. Өзү негизи мечтайт этип мындай үмүт кылып мына ушул энелерибиз менен, бир туугандарыбыз менен, сиздер менен ушул көгүлтүр момундай бир жакшы көл жээгинде ушундай бир туугандык, бир жакшы бир күндө бирге болойлу деп үмүт кылабыз. Кудайга чексиз шүгүрлөр болсун. Мына бүгүн көлгө келип, жаңы келип жайгашып отурабыз. Эми көңүлдүү эс алуу болсун, Кудай буйруса, жакшы көз мындай эсте каларлык көз илемдер болсо экен деген үмүттөбүз. Мындай кайрымдуулук ишибизге кайдыгер карабаган жарандарыбыз көп экенин баса белгилеп кетсек болот. Алардын ичинде Чолпон Ата шаарында жайгашкан Ала Тоо пансионатында жардамга муктаж болгон энелерибизге жатаканасын аксыз кылып бергени кубандырды. Ага эле майып энелерди көлдүн жээгине алып барды. Көлгө түшө албаса дагы жээгинде олтуруп кубангандарын жашырса дагы көрүнүп турду. Бул жерде буту баспаса дагы ушундай күндү баягы келе албаган биринчи жолу келген энелерибиз өтө кубанып, сүйүнүп, жүзүндө жылмаюулар, ушунчалык жүрөктөрүнөн чыккан баталарын берип, эс алып, аябай кубанычта болуп атат. Буга биз дагы өтө кубанычтабыз. Анткени ушул күнгө бизди жараткан Зат себепкер кылгандыгына. Анан ушул демилгелерди ушундай жакшы иш кылайын деп атабыз, ушундай демилгени жасайын деп атабыз, эне батасын алайын деп атабыз деген демилгелерибизге колдоо көрсөтүп, дем күч берип келген, демөөрчүлүк кылып келген мекендештерге терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин бул жерге келишибизге башка жактардан багы ачык айтып коюш керек. Расходтору, ушул жака келип кетүү расходторунун баарын карапайым эл өзү колдоого алып эле жасалып келатат. Ысык көлгө болгон кайрымдуулук эс алуубуздун экинчи күнү жакшы маанай менен башталып, Чолпон Ата шаарынан боз терни көздөй сапар алдык. Жардамга муктаж болгон энелерибиз көлгө түшө албаса дагы кемеге түшүрүп кубандырдык. Ал эми Алакул кемесинин жааматы дагы чоң колдоо көрсөтүп, кемеге кирүүнү толугу менен аксыз кылып берди. Ушул байкелерибиз ушул теплоходду дагы бекер кылып, ушул энелерибиздин жылмаюусуна Кудай буйруса ушу жылмаюудан пайда болгон сооптор байке кабыл болсун. Эми биздин ушул энеден баарыбыз энеден төрөлгөнбүз, бирок эне болбосо биз бул жарыкты көрбөйт элек. Бирок ушул кызматыбыздан, ушул Кудайдан кийинки эле мээримдүү Зат энелер, ушу энелер үчүн бүгүнкү кичинекей биздин кызматыбызга дем күч берип, колдоо көрсөткөн мына биздин мекендештерибиз, агаларыбыз, Алла ыраазы болсун сиздерден Кудай буйруса. Мына ушундай ынтымагыбыз, күчүбүз күндөн күнгө күч алып, ушундай көп жакшылыктар көп болсун Кудай буйруса. Алла бакез айтып кеткендей, энелер бул ыйык, эненин командада бейиш дегендей. Биз энелер үчүн кылбасак ким үчүн кылабыз? Анан келип тургула биз дагы колубуздан келген жардамыбызды беребиз. Биз мындай фондторго всегда эшигибиз ачык. Келип конок болуп тургула.
силерге да ыраазымын ушунча ушулар менен биздин энекелер менен кичине майыктар менен ушунча өзүңөрдүн убактыңарды коротуп ушулар менен ушунча жүргөнгөргө силерге да Кудайым ден соолук берсин, оорубагыла и жалпы эле элге эч оорубагыла, ден соолуктуу болула, дайым күлүп жайнап жүрө бергиле. Meni бақыттылығыма осы адамдар, азамат екенім емесі адамдары, қайырымдылық фондға чоң рахмат, бақытты болсын, орыбасын, шынтып өздері бізде бақытты бола берсін. Шынша мен шүргілап ұшыларғач, әлі сөз жоқ, менде бақыттылық іші жоқ бүгін. Өмірімде бірінші олып сөйтіп парақатқа, сонын екен парақат аябай. Өтішілер рахат екен да, рахмат. Бірінші ол осындайға түсіп, еме отам. Бақытты болдым айбеш, рахмат. Алла сілерге разы болсын, бақытты болуға, орбағыла, жамандық көрбеуге. Ысык көлдүн көркүнө көрк кошкон Чыңгыз Айтматов атындагы Рух Ордо комплексине барбай коюу болбосо керек. Биз дагы майып энелерибизди улуу жазуучу Айтматовдун атындагы Рух Ордо комплексине алып бардык. Аталган комплекстин ичинде жайгашкан тарыхый экспонаттар менен майып энелерибиз кенен таанышып, сүрөткө түшүп, маанайлары көтөрүлдү. Ал эми бул Рух Ордо комплексинин администрациясы дагы биздин ишибизди баалап, колдоо көрсөтүштү. Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фондунун иштерин колдоп келген кыргыз жарандарыбыз көп. Алардын ичинде баса белгилеп айтчу кыргыз эстрада ырчысы, көптөгөн сыйлыктардын ээси Райхан Абдувалиева дагы бар. Эмне үчүн колдоо көргөзүп атам? Бул менин жүрөгүмдөгү кичинемден бери жүрөгүмдө түнөк алган бир жакшы сезим да. Дайыма ушул дегенде бир үй бүлөгө жардам берсем дагы мен үчүн бул чоң бакыт. Ошонун баары мен азыр кылып аткан нерсем баары ички дүйнөмөн, ички сезим менен. Таттуу тамак жасасаң, анан бирөөлөр ошо жеп аткан адамдар түгөтүп жеп, талашып жеп деметсе ушунчалык кубанасың го. Анан негизи ушу биздин бүгүнкү ушу 2 күндүк сапарыбыз абдан өзүрлүү. Biz дагы ошо Азамат айткандай, эже мен мынчалык көп нерсе болуп кетерин ойлогон жокмун. Мен ойлогон нерсе көп эсе жакшы болду деди. Мен да ошого кошулам. Ошондой пикирге аябай сонун өттү. Эң негизгисинен биз менен чогуу келген ошол биздин жарандар сүйүнүп, кубанып, мен ички дүйнөмдө бияқта ушу бир келин айтты, мен өмүрүмдө биринчи жолу көлгө келип атам. Мен үчүн бул мен сөз менен жеткизе албайм деп ыйлады да. Райхан Абдувалиева мукташ болгон энелерибизди эс алдыруудагы кошкон салымы чоң. Анын ичинде Ысык көлдү көрүп келгенден кийинки кечки концерттик программаны уюштурду.
sizge Allah razı olsun. Çoğun rahmat. Ушундай нерсени сиздер уюштуруп атасыздар. Мына көңүлүбүз бардыгыбыздыкы жакшы, көптөн бери эс ала элек болчу, эми жакшы эс алдык мына азыр. Буюрса ушунун бардык сооптор, бардык жакшылыктар, бардык ийгиликтер тийген болсун сиздерге, бардыгыбызга жакшылык болгон болсун. Мен сиздерге бардыгыңыздарга ден соолук каалайм. Yıldız bolup külüge, çağrı çarçak dilime, sen var için düğünede, uyum talan gülküge, balam balam can balam, hayalarayım sadağam, deli baban olsun de, hatırı koyduk el aman, ama adamman el aman, gülmemelsin sadağam. Vurdumdan Урматтуу эже, апа, карындаштар, бир туугандар, Алла субхана таала иншалла ушу бүгүнкү күндү буйруп, ушерге ушу кайрымдуулук фонду азамат өзү баш болуп, субханалла, ушул женим ушу сиздерди алып келип, ушул жерге себепкер болгон ушу азаматка чын жүрөгүмдөн үй бүлөмдүн атынан, өзүмдүн атыман, жалпы мусулмандардын атынан ушу ыраазычылык билгизебиз. Азаматка Алла разы болсун. Жана ушул келген эжекелерге рахмат. Жана ушул сиздер келип эс алып аткан ушул Ала Тоо пансионатынын директору Кызайбеков Нарымбек Абдыкадыровичке дагы чоң ыраазычылык билгизебиз. Ушул киши дагы ушул кайрымдуулук фондуна мындай чын жүрөгүнөн эшигин ачып, кучак жайып тосуп алган ушул адамга дагы Алла Таала разы болуп, эки дүйнө жакшылыгын берсин. Жана ушул биздин азамат, ушу кайрымдуулук фонду сиздерди алып келип, ушул жерге себеп болоюн, ушу эжекелер, апалар эс алып калсын деп, ушу эжелердин баарын алып келген азаматка дагы Алла разы болсун. Урматтуу эжекелер, сиздерге биз чын жүрөгүбүздөн узун өмүр каалайбыз, чын ден соолук каалайбыз. Биздин Көгүлтүр көл жээгиндеги 2 күндүк эс алуубуз бүгүн соңуна келип отурат. Эмне дегенде бул күндүн максаты ушул буту баса албаса дагы, көзү азиз көрө албаса дагы, ушу биз барган жерге бара албаган өмүрүн 4 абалдын ортосунда өтүп жатат деген. Келишибизде сүйлөшүүлөрдү жасап, чоң ушул дем берген ушул Райхан эжекебиз ушул жактын баары менен сүйлөшүүлөр жасап, байланыш түзүп, ушундай бир колдоо көрсөткөнүнө терең ыраазычылык билдиребиз. Теплоходко түшүп, ал жердеги жылмаюулар, сүйүнүчтөр, ошол сүйүнүчтөн пайда болгон сооптор кабыл болсун. Мына ушул жерде Ала Тоо пансионатынын жетекчилигине дагы биз терең ыраазычылык билдиребиз. Мына ушул эшигин кенен ачып, кыргыз меймандос келет. Кыргыз меймандостугу менен, ушундай кең пейилдиги менен башка улуттан айырмаланып турат деп ойлойбуз. Ошон үчүн урматтуу кыргыз мекендештер, урматтуу биздин ага эне эже карындаштар, ушул алыстан туруп жакындан колдоо көрсөтүп, мына бул жерде мына маданият жаатындагы биздин агаларыбыз келип, өзүнүн ушул талантын тартуулап,
ушул колдоо көрсөтүп мына ар тараптуу бир сүйүнүп атабыз биз. Кайрымдуу болуп, коомдук кайрымдуулук фонду ар дайым эл менен ушул ортодо көпүрө болуп, татыктуу көпүрө болуп берип, ушундай жакшылыктарды көрүп жашашлыкка чакырык кылабыз. Ошон үчүн Кудай буйруса бул убакыт көз илмем экен. 2 күн бат эле өтүп кетти. Кудай буйруса мындай жакшылыктарды көп жасайлы. Бардык мекендештерибизди ынтымактуулукка, биримдүүлүккө, ушундай бир кайрымдуулукка, айкөлдүккө чакырык кылабыз. Биздин күчүбүз ынтымак биримдикте. Кыргыз элинде акчасы жок кедей эмес, максаты жок кедей деген сөз бар. Андыктан оомал төкмөл дүйнөдө бири-бирибизге кол сунуп жардамдашкан ар бир адамдарга ыраазычылык билдиребиз. Биз мындан арда токтобостон кайрымдуулук кыла бермекчибиз. Алдыда дагы далай жол бар. Ошол жолдо улуу муундун кеп кеңеши менен, орто муундун жана кичүү муундун жардамы менен ойлогон оюбузду ишке ашырабыз деген ниеттебиз. Эгер сиз кайдыгер карабасаңыз, биз менен бирге сапарлаш болуңуз.